Эл өкүлдөрү жолдоп жаткан суроолор менен айыптардын көбү дарегине жеткен жок. Эмнегедир көп талкууга түшкөн СМУ 3-түн өкүлдөрүн бүгүнкү жыйынга депутаттар чакырган эмес. Так ушул подрядчик деп аталган компаниянын мүчөлөрү бүгүн бизде студиябызда. Алардын да айта турган сөзү бар. Жаңылыктар кечинин коноктору СМУ 3-түн башкы прорабы Султан Барпиев менен башкы инженери Борончу Иманбеков. Саламатсыздарбы? Күнөн бар эле силерге түртүп аткандай, азыркы тапта кагаздар деле, таштар деле СМУ 3 деп атышат. Ушул негизи азыркы тапта ар бир ташта ошол ар бир таштын кагаздары барбы, деги эле таштар каякта, ошолор жөнүндө маалымат бере кетесиздерби? Эми албетте улуттук тарых музейин иштеп атканда аткаруучу тепкичтин эң этегинде туруп аткарып аткан, ички иштердин баарын аткарган чындыгында 3-чү СМУ. Ал эми таштар менен таштар жөнүндө айта турган болсок, албетте таштардын дареги кайсы жерде турганы, эмне үчүн экени дайын, анын эч кандай сыры жок. Аны биз азыр айта кетели. Жалпысынан көркү кетип жараксыз деп табылган өлчөмү 8066 метр чарчы таштар алынып кайра ордуна жаңы нерселер коюлган. Сапаты жакшы, көрүнүшү жакшы, өңү түзү жакшы, жаңы кайра эле материалдар коюлуп колдонулуп иштелди. Ал эми алынган таштар дагы да болсо сарамжалдуулукту ойлоп, жөнсүз жок кылбашты ойлоп чыккан таштарды кайсыл жерге пайдалансак болот деп болушунча пайдаландык. Мрамор жумшак таш, өзү чечилип атканда көптөгөн зыян кетет. Анан ошондой болгон күндө дагы кайрадан өлчөмгө келтирип оңдоп түстөп пайдаланчу жерлерге кайтардан миң метр квадраттан ашык кайра ордуна төшөлдү бул. Андан тышкары баякы чечип атканда толук эч нерсеге колдонушка мүмкүн болбой калгандары түшүп атты. Саал мүмкүнүрөөк болуп дагы бир жерине көрүнөө эмес башка бир бөлмөлөргө колдонушка мүмкүн болгон таштар брекчи түрүндө, кыргызча айтсак курак курама түрүндө кылып туруп жазалып, ал дагы 1000 метр квадрат өлчөмүндө кайра эле колдонулду. Көрүнүү көмүскө бөлмөлөр бар, атайын бөлмөлөр бар төмөнкү кабаттарда. Андан тышкары жарактуураак дагы кайта дагы бир жерлерге колдонушка мүмкүн деген таштар Кыргыз Телекомдун территориясына кампасына сактоого берилди. Ошол жака онкологиялык ооруканада онкологияга Кыргыз Телекомго 1783 метр квадрат кетти өлчөнүп, тийиштүү кагаздар менен кошо жөнөтүлдү ал жака. Ошондой эле ошо кездеги оңдолуп түштөлүп аткан онкология борборуна 2817 метр квадраты кетти. Анан негизи ушул таштарды бөлүшүп атканда чиновниктер катышты беле? Кайсыл чиновниктер бөлүштүрүп жакшы суроо экен. Генералдык подрядчик болгон соң биздин түздөн түз тикелей баш ийген мекеме бул архитектура жана архитектуралык агентство. Андан башка жогорку инстанциялар менен биз иштебейбиз абсолютно. Биздин түздөн түз мыйзамдуу болгон. Сөз мыйзамдуу деп билебиз. Анткени агентствого анын үстүндөгү инстанция ага алардын үстүндөгү протоколдук чечимдер жана башкалардын негизинде келип туруп ушул чечим кабыл алынган деп билебиз. Ошого жараша кагаздары бар. Музейдин жетекчилигин контролго алып тур деп биздин үстүбүзгө контролду. Силер айтып атасыздар, ушу тергөөчүлөр бизди текшерип атат деп. Эмне үчүн ошо сиздердин үстүңүздөрдөгү көзөмөлдөөчү орган текшербейт сиздерди? Ошо сиздер баш ийген. Эми текшерүүчүлөр өз алдынча калган жоксуңар да, бул деген ошондой мыйзамдуу түрдө. Эч качан өз алдынча болбойт, бул болгон да эмес.
анткени ар бир мекеменин өзүнүн компетенциясы бар, биздин компетенция тикелей курулуш иштери. Негизи мрамордон өтөрү жок, кайра эле ошолорду колдонсолмок деген сөздөр аябай көп айтылып атат. Ошол мүмкүн беле негизи кайра эле ошол мраморду колдонгонго? Эми мрамордо 80-нчи жылы мрамор шаар болуп биздин ак үйүбүз тегереги ошондой болуп жасалган көрктүү нерсе болгон. Ну мрамор деле жаратылыш таштарынын ичинен эң жумшагы, андан кийинки эле сары таш. Тышкы аба ырайынын таасири аркылуу сөз өз көркүнөн кетет бир болжолдуу бир убактарда. Анан таштын ташты мен жаман деп айткым келбейт, бирок мезгил өзүнүн таасирин сөзсүз тийгизет. Тышкы көрүнүштү башкача болуп калат, өңүтүүсү өзгөрүп калат. Кезегинде жан койгондо аппак мрамор жарактан чыгып калган э? Кезегинде аппак мраморлор 30 жылдан кийин анын киргил тартып өңүн жоготот. Ошон үчүн бул чечим ошон себептен болду деп ойлойм. Которуш керек жаңы материал менен. Ошол эле мрамор болсо, бирок жаңысы менен. Ошол мраморлордун ордуна демонтажталган таштардын ордуна азыр деген плиталары коюлуп атат. Ошол плиталар музей ачылганга чейин жарактан чыгып атат деген коңгуроолор кагылып атат. Ошол чынбы? Же бул жөнүндө эле сөз? Мен андайды байкаган жерим жок. Плиталардын коюлган жанатып жарактан чыккан нерселердин бүгүнкү күндө баары жакшынакай болуп туруп атат. Эми компетенттүү органдар аны текшерип чыкса болот, орду ордунда турат. Коюлган ордунда, башкасы башка ордунда. Негизи эмне себептен мындай ызычы чыгып атат? Себеби эмне да бунун? Эми себебин айтыш кыйын. Эмне себептен деген, анткени тиги бул себептүү деп мен айтыштан алысмын. Толук себебин чыккан жерин билбегенден кийин мен түз эфир аркылуу андай кептерди айтсам туура эмес болуп калат деп ойлойм. Кайсы кайсы органдар текшерип атат азыр? Сиз текшерүүлөр көп болуп атат дедиңиз. Эми текшерүүлөр бизди налогуңду төлөдүңбү деген текшерет. Ну эми тиешелүү текшерүүчү органдар келип өз иштерин кылатка деп ойлойм, анткени баарыңарга белгилүү мындай мындай болду деген ызычуу качантан бери жүрүп атат. Компетенттүү органдар анык текшерип аныгын чындыгын табат деген ойдобуз. Дагы жарактуу мрамор калды ошол негизи төшөлө турган. Жарактуу мрамор деп стандартка туура келген, өлчөмгө туура келген мрамор деген жок. Анткени демонтаж деп кайра бузуп алгандан кийин кантип эле калпындагыдай болсун. Бирок могу ар кайсы жерге айтылгандан тышкары биздин эң аркасында калган значит 762 метр чарчы дагы остаток биздин складта кампада жооптуу сактоодо турат. Тиешелүү кагаздар менен, өлчөм менен, башкасы менен. Ну андан тышкары такыр эчтекеге жарабай калгандары строй курулуш аянтында ишке тоскоолдук кылгандары мусорго свалкага кетчүлөрү ошонун ичинде дагы кетти. Албетте ар ким ар бир учурда текшерүү техникалык надзор, автордук надзор, аткаруучулар тикелей ошол жерде болуп турган. Буга чейин сюжетте көргөндөй ошол Султан мырза сизге буга чейинки сюжетте ошол депутаттар көп суроо менен кайрылып атышат. Ошол негизи депутаттар сиздерди чакырып эгер ушул суроолорго жооп бере десе жооп берет белең сиздерге? Албетте, албетте. Чакырса. Биздин отурумга чакырбастан өздөрү биздин азыркы айткан сөздөрдү деле биз жооп деп эсептейбиз. Биздин жумуш саясат эмес, биздин жумуш өз милдетиңиздерди аткарыңыздар. Түстөн түз эл үчүн жазалып аткан улуттук тарых музей. Буга чейинки биз билебиз Ленин музей болчу. Бүгүн мааниси дагы турган турушу дагы туташ жакшы нерсе болот деген ойдомун. Музей негизи качан ачылат билесиздерби? Мен бул жөнүндө жооп бере албайм. Чоң рахмат сиздерге убактыңыздарды бөлүп келип бергениңиздерге, ишиңиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Эфирибизди улантабыз.